Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Көк Бел айылдык аймагынан салам айтабыз. Көк Белде мына балбандар чапкан бир курч келишкен бир легендарлуу аттардын бири сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Кандай ат болду, суранбай маалыматты берет. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле бир тоо жүрөк келишкен ат сатууга чыкты. Атты байкаңыздар, маалыматына чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Суранбай, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Суранбай? Иштер жакшыбы? Ат сатууга коюлду, буюрса. Сатууга коюлду. Канча жаштагы ат эми бул? Жашынан 8 жаш. баштайлычы. Жашы 8де. 8де. Породасы боюнча кандай? Породасы өзүбүздүн эле карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкысы. Казакандуудан. Улагы таамай чабылып жүргөн деп калдың. Эми улагы тууралуу өзүң айтып өтчү көрүүчүлөргө. Торпок улактарга айылда чабылган. Айылдын торпок улактарына чабылган. Торпок улактарына. Жүктөп барып чаба турган адам жок. Беш-бештерге Ошко чейин барган, Ноокат командасы. Ноокаттын лигада чабылып жүрөт. Ноокат район, мына райондук эмеде, көк бөрүдө чабылып жүргөн ат экен. Кличкасы кандай болду аттын? Чагылган. Чагылган. Кирип чыгыштары кандай эми аттын? Өтө жакшы. Кирип чыгыштары жакшы. Жакшы. Скоростары? Скоростары жакшы. Көк бөрүдө, лигада эми кандай эмеде чабылды? Только чабуучу болуп. Нападениеде. Нападенияда. Бою канча чыгып калат аттын? 1,60. 1,60. Ооба. Кличкасы барбы? Кличкасы Чагылган. Кличкасы Чагылган. Кара командадан чабылып жүргөн бизге чейин. Ноокатка чейин Кара Суу командада чабылган. Кара Суу командада. Ото да. Ушундай токтотчу эми, мындай Чабылган. мүчөлөрүн Болчу. тартып коелу. Казыктары, туяктары таза. Таза. Жеп ичине жооп. Жооп. Бул көбүнчө эле командада көк бөрүдө чабылып турду анда, а? Э. Мүчөлөрүн байкаңыздар аттын. Үстүлөрү толобу? Тола. Секен бастырчы эми, мына үстүлөрүн, чаткаяктарын дагы байкайлы. Мына көзүңүздөр көрүп турасыздар. Чагылган жакса, ээси менен байланышасыздар. Кимдер чапкан эми мына райондор аралык эмеде? Өзүң чабасыңбы? Асыл деген бала бар. Асыл деген. Только 5-5. Бир эми аттын скоростарын аяктан бияка бир чозуп кое берип, көрсөтүп койбойлубу көрүүчүлөргө Чагылганды. Күлүктүгүн дагы эми сиздер менен чогуу күбө болуп көрөбүз, буюрса. Камчысыз эле кетип атат, жеңилдигин байкаңыздар. Учкаяк күлүк ат издегендер байланышасыздар, туугандар. Балбандар чапкан Чагылган чыгып атат, туугандар. Мына өзүңүздөр баа бересиздер, эл тараза, эл сынчы дегендей. Ургандарын дагы кайтыш жок окшойт атта, а? Жок. Мынакей, туугандар. Эме, Суранбай, о ылдыйрактан бияка бир бошотуп туруп кое бербейсиңби, бошотуп туруп. Нападениеде чабылып жүрөт деп калдың. Ондо Кара Суу, Ноокат бүт эле тааныйт экен да көк бөрүчүлөр, а? Көк бөрү командалар. Таанымал эле ат. Канча жылдан бери чабылат командада? Мына Кара Суу, Ноокат сборный командаларда чабылган Чагылганды байкаңыздар. Бир аз тарыраак болсо дагы ошончо көрсөтүп берели. Чабып алсаңыздар дагы болсо керек, азыр Суранбайдан сурайбыз. Алып келе бер атты бияка. Атты улагын текшерип, чабып көрүп алса болот экен демек, э? Эми Чагылгандын баасы канча? Баасын айтпайсыңбы? Баасын эми арзаныраак эле. 5000 доллар деп койсо. 5000 доллар. Бизде кийинки эми пайда табат. Пайда таап, чабып жүрсүн деген, э? Чаап жүрсүн. Номерлер канча менен эми? 78 менен. +996 778 менен. 34. 34. 20 20. 20 20 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Чагылганды колдон чыгарбаңыздар, туугандар.